Путин Кыргызстанга майда келебе, элчиликтин жообу. Россиянын Кыргызстандагы элчилиги Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин инаугурациядан кийин дароо Бишкекке келет деген Ички иштер министрлигинин маалыматын четке какты. Буга чейин Россия Федерациясынын Кыргыз Республикасындагы элчиси Андрей Крутко менен ИИМ жетекчисинин орун басары Курсан Асанов жолуккан. Анда элчи Путин инаугурациядан 7 майдан соң Кыргызстанга келерин айтты деп кабарлаган. Маалыматта ал расмий иш сапар экени белгиленген. Элчиликтин Россиянын дипломатиялык өкүлү расмий да жумушчу да иш сапарлар мурдатан келе жаткан тажрыйба экенин айткандыгын түшүндүрүштү. Крутко иш сапар болорун, бирок ал жумушчу тартипте талкууланып жатканын айткан. Путиндин Кыргызстанга май айында иш сапары пландалган эмес. Эскерте кетсек, май айынын ортосунда Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбековдун Россияга сапары белгиленүүдө. Булак Спутник сайты. Футбол сулуусу болчу селкилер, бийкечтердин көз талдырган сүрөтү жарыяланды. Кыргызстандын футбол федерациясы жыл сайын өтүүчү футбол сулуусу сынагына катыша турган кыздардын сүрөттөрүн жарыялады. Таймашка катышууну каалаган кыздар 10 апрелге чейин футбол темасындагы сүрөтүн федерациянын электрондук дарегине жибериши шарт. Конкурс ээлери азыркы тапта 11 кызды тандап алышты. Футбол сулуусу 2018 сынагынын жеңүүчүсүн калыстар 14 май күнү тандап алмакчы. Булак Спутник.